Мени жумуштан мыйзамсыз бошоткондуктан, ордума кайра коюп берүүнү суранып, сотко арыз менен кайрылгам. Бирок сотко чейинки аракеттерди көргөн эмессиң. Ал эми сот Экотех инспекцияга кайрылышың керек деп эле ишти карабай жатат. Сотко кайрылууга укугум барбы? Сотко кайрылууга укугуңуз бар. Кыргыз Республикасынын Эмгек кодексинде 412-берене, бул жерде жазылып турат. Ол эмгек талаш тартыштарын, демек, чечүү жөнүндө атайын мамлекеттик ыйгарым укуктуу органга же сотко түздөн түз кайрылуу укугуңуз бар деп көрсөтүлгөн. Бул, демек, мамлекеттик эмгек талаш тартыштарды чечүү мамлекеттик орган бүгүнкү күндө бул Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн алдындагы экологиялык жана техникалык инспекциясы, бул Экотех инспекция деп, ушул органга кайрылсаңыз болот же түздөн түз сотко кайрылсаңыз болот. Эми сот сизге балким ошол сотко чейин Экотех инспекцияга мындай кайрылууну сунуш кылган болушу мүмкүн сизге. Себеби дегенде, көптөгөн учурларда мындай эмгек талаш тартыштары сотко жетпей эле ошол мамлекеттик Экотех инспекция тарабынан ошол тиешелүү ишкана, мекеменин жетекчисине атайын сунуш берип, бул мүчүлүштөрдү жоюу жөнүндө алар дагы мындай сунуш бере алат. Демек, мындай учурда сотко чейин эле тиги ишкананын жетекчиси мындай келтирилген, ошол алсак, ошо тиешелүү буйруктарын дейбизби, жокко чыгарып же кайрадан сизди жумушка калыбыңызга келтирип коюшу толук мүмкүн. Бирок бул сиздин сотко кайрылганыңызды мындай четке кага турган маселе эмес. Сиз Экотех инспекцияга кайрылбай туруп, түздөн түз ошол сотко кайрылуу дагы укугуңуз бар. Кыргыз Республикасынын Эмгек кодекси, 412-берене, жекече эмгек талаш тартыштарды кароо боюнча органдар. Жекече эмгек талаш тартыштары: эмгек талаш тартыштарын кароо боюнча комиссия эмгек мыйзамдарынын сакталышын көзөмөлдөө жана контролдоо жаатында ыйгарым укуктуу мамлекеттик орган же сот тарабынан каралат. Кызматкер өзүнүн тандоосу боюнча эмгек талаш тартышын чечүү үчүн эмгек талаш тартыштарын кароо боюнча комиссияга, эмгек мыйзамдарынын сакталышын көзөмөлдөө жана контролдоо жаатындагы ыйгарым укуктуу мамлекеттик органга же түздөн түз сотко кайрыла алат. Уюмда эмгек талаш тартыштарын кароо боюнча комиссия түзүлө элек учурда эмгек талаш тартыштары түздөн түз эмгек мыйзамдарынын сакталышын көзөмөлдөө жана контролдоо жаатындагы ыйгарым укуктуу мамлекеттик органда же сотто кароого тийиш.